Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Адаттагыдай эле сиздер Автосанча Корея. Мына бүгүнкү чыгарышта бизде Kia Bongo, 2020 жылкы, туугандар, Евро 6 мотордо, 2.5 дизель, механика, туугандар. Механика Портер издегендер ушул Бонгону карасаңыздар болот. Ошо Портердеги эле мотор ушу Бонгодо турат, туугандар. Кореяда баасын сразу эле айта кетейин, туугандар. 7500 доллар, туугандар. Кореяда баасы 7500 доллар, жол кире 1700. Растаможкасы болсо где-то 1300, 1400 чыгат да, туугандар, плюс минус 100 доллар. Ал эми оформление где-то 600 доллар дейт, тууган. Колуңуздарга под ключ 11 200 долларга Кыргызстанга барып түшөт, туугандар. 11 200 долларга кимге туура келсе, бисмилля, ушул обзорду баштайлы. Ушул видеону көрүңүздөр, туугандар. Машинебиздин эч кандай жеринде краска болгон жери жок, алмашкан жерлери жок. Машина без ДТП, туугандар. Машинанын абалы жакшы экен, туугандар. Пробеги оригинал 275 миң, оригинал пробегте, туугандар. Машина полный пломбада турат, иш кыла турган машина экен, туугандар. Анча мынча моундай царапиналары бар экен, мындай кичинекей жана чийилген мийилгендери бар экен. Арткы дөңгөлөктөрү көрсөтөйүн. Мына ал где-то бир 50 проценттей бар экен. Рама таза, туугандар, чирик мирик жок эч кандай. Передний дөңгөлөктөрүн деле көрсөтөйүн, 50 проценттей бар экен. Артында бортто резиналарды салып койдук, жаңы резина, туугандар. Ички листтердин абалы ушундай. Могул жерде кичинекей вмятинасы бар экен. Так, арткы масло экен, запаскалар турат. Мына артында эч кандай чирик мириги жок. Буюрса, бул жерде мочевина, дөңгөлөк. Мына бул жакта рамаларын көрсөтөйүн бир сыйра. Машинанын абалы жакшы, багы турат. Бул жакта моундай кичинекей царапиналары бар, туугандар, мына көрсөтүп коеюн. Эми иш кыла турган Портерге, Бонгого эчтеке деле болбойт го дейм. Мына бул полный заводской да, краска боло элек, машина өтө таза, жакшы. Мына бир сыйра могул жерден бамперде кичинекей сынык эмеси бар экен. А так машина ак түстө, механика, алты ступка, Евро 6. Бисмилля, эшикти ачканда мына приятно, жууп тазалап, тыкан кылып койдук, туугандар. Мына механика, машинада эч кандай вложение жок. Машинаны сразу барасыздар, растаможка, оформление, номер таза, все, болду, сразу машина даяр кызматка, иншалла. 2020, алтынчы ай деп турат. Механика, алты ступка, мультирульдер бар, туугандар, телефон кошулат экен. Бул жагында Евро 6, алты ступка, туугандар. Так, пробегин көрсөтөйүн сразу эле. Мына пробег 273 миң, оригинал пробегте. Машинанын кондиционер, печка полный иштейт, туугандар. Подогрев сиденья, подогрев руля, подогрев зеркала и күзгүнү кайрып эме кылган, штатный магнитофону бар, туугандар. Так, күзгүлүү светтерди күйгүзөлү туруп, штатный магнитофон, кондиционер, печка как положено иштейт. Печкеде иштеп атам, азыр сонун иштеп атат. Держатель полоса жок, антизанос, USB, туугандар, Bluetooth и все. Алты ступка, машина даяр. Мына эч кандай проблема жок. Бешира айдап эме кылып көрдүк, туугандар, чындыгында. Так, машина ручникти тартып коелу, жүрүп кетип атат. Ошо, туугандар, кимге ушул Портер туура келсе, 7500 долларга Түштүк Кореяда даяр машина, иншалла. 11 200 долларга под ключ түшөт. Сиздер менен Автосанча Корея кызматта, иншалла. Кимдерге ушундай Кореяда, Түштүк Кореядан машиналер керек болсо, туугандар, бизге кайрыла бериңиздер. Биз, иншалла, кызматтабыз, сиздерге жакшы машиналер таап бергенге аракет кылабыз. Класс басып, жакшы комментариядан калтырып коюңуздар, биз сиздерге жакшы машиналер тапканга аракет кылабыз, иншалла. Автосанча Корея кызматта сиздер менен.